Мен айтат элем, эне деген бул сүйүүнүн символу. Энеден өткөн сүйүү болобу? Туура. Ошондой темасы. Эне деген бул сүйүүнүн символу. Эне деген бул сүйүүнүн символу. Ал сүйүүнүн чексиз экен болжолу. Кан жанынан ыңаалаган үн чыгып, бул дүйнөгө адам келет бир жолу. Канча сыр бар ымыркайдын үнүндө, кумарланткан бул жашоого, сүйүүгө төп келишкен гармония, сулуулук, аялзаттан жаралгандай дүнүйө. Уругунан гүл төгүлүп, мөмөлөп, жаз айындай кулпуруп бир көгөрөт. Бүт ааламды кучагына батырган генийлер да энелерден төрөлөт. Балалыктын ыйык сөзү апа менен башталат, анын аты жүрөктөрдө өмүр бою сакталат.